Эли баатыр, жери ыйык аталган. Эх, Баткеним, чек араң чечилбеди. Кайран элди таш көтөртүп, дзот кылып, кооздоо болду асман шаардуу чечимдери. Тездикке сүрөбөй болгон Баткен элим, 2 күн тынчып калса, унтулдуңар. Ээн таштап чек араны, эх, чоңдорум, эс алуучу жайларга умтулдуңар. Тактагылар унчукпасын билип алып, тажик эли далай ирет кысып көрдү. Биздикилер байыйбыз деп, бир сезондо балпалактап басышты Ысык Көлдү. Жаңы шаарбы, имаратпы, башкасыбы, эмне үчүн Баткен жакка курулбайт? Өлкөбүздүн кароосуз жетиминдей өгөйлөнүп, чоң көңүлү бурулбайт. Кечээ күнкү тажик кыргыз урушун өкмөттө иштегендер тараттыңар. Пост чыгарып, өзүңөрдүн адамдарга соо адамды мас кылып талаттыңар. Мас болгон күндө дагы ал адам эмес. Эй, бектерим, бул силердин айыбыңар. Күнөөлүү деп кыргызды интернетке киргизип, кайра өчүрдү дайырыңар. АЖОбуздун маалыматтык жетекчиси айтып жатса ар түрдүү жалгандарды, балыгыбыз башынан сасып жатса, не кылабыз урушуп калгандарды? Сиздин 87 сомуңуз Кыргызстандагы коррупция менен күрөшүүгө кандай жардам берет? Анткени «Айтайт десе» каналынын миссиясы — Кыргызстандын элине кызмат кылуу, элдин үнү болуу. Биз силердин көзүңөр менен карап, кулагыңар менен угуп, чилистендердин карасантай схемаларын ачыкка чыгарабыз. Аларды сиздер менен биздин кызыкчылыгыбыз үчүн, азыркы эркин Кыргызстандын жыргалчылыгы үчүн иштөөгө мажбурлайбыз. Эркиндик берилбейт, ага жетүү керек. Ал үчүн күрөшүшүбүз керек. Патреон жөнүндө толук инструкцияны видеонун алдындагы шилтемеден көрсөңүз болот. Патреондон бизди колдоңуз.